Бишкек Ош-Уна жолунда кар көчкүнү мажбурлап түшүрүү иши жүрүүдө. Аталган уна жолдун 132-ci, 135-ci жана 198-ci, 255-ci чакырымында жол кырсыктарынын алдын алуу, адам өлүмүнө жеткирбөө, материалдык чыгымдарды болтурбоо жана жол каттамын үзгүлтүккө учуратпоо зарылчылыгына байланыштуу үстүбүздөгү жылдын 8-ci февралынан 12-ci февралына чейин кар көчкүлөр атайылап түшүрүлөт. Азыркы кезде Каракөл шаарына кетип атабыз. Уже 20 мүнөттөй турабыз. Азыр кооптуу жерлерде карлар түшөйүн деген жерлерде МЧСнин адистери карап, бизлер пушкалар менен атуу иш-чаралары көрүлүп атат. Элдер сабырчылык кылып күтүп отурушат баары. Эң биринчи ошо элдердин коопсуздугу. Алсак 8-9 февраль күндөрү Жалал-Абад облусунун Токтогул районунда Бишкек Ош-Уна жолунун 222-ci, 227-ci, 231-ci, 247-ci, 253-ci жана 255-ci чакырымында жалпы көлөмү 385370 метр куб кар көчкү атайылап түшүрүлдү. Уна жолго жеткени 986 метр куб болгон. Белгиле кетсек, Өзгөчө кырдаалдар министрлиги, Коргоо министрлиги, ошондой эле Ички иштер министрлигинин кызматкерлери менен биргеликте кар көчкүлөрүн мажбурлап атып түшүрүү иштерин алып барууда. Ал эми эртең Чүй облусуна караштуу жол тилкелеринде бул иш уланат. Кар көчкүлөрүн мажбурлап атып түшүрүү иш-чарасында кээ бир жерде кар ордуна жылбай калат да, түшпөй калат да, көчпөй калат. Ошол убакта мунул астындагы мынау карыбыз мынакейсиздер көрүп аткандай кумдай мынакей чыгырап турат. Ушул боштук жерге отуруп калат атканда. Мынакей көрүп атасыздар. Мындай болчу. Асты бош. Түшүшүнө ушул себепкер болот да астындагы кар. Биз атканда ушинтип отуруп калат мынакей. Көрдүңүз да. Урматтуу айдоочулар жана жүргүнчүлөр, унаа жолдогу абал боюнча же кырсык катталганда 112 номерине байланышыңыз. Чалуу акысыз жана күнү-түнү кызматта.